Ай күнүмө дагы 3 ай бар, бирок азыртан наристеге ат тандаса болобу? Эгер болсо, биринчи наристебизге ат тандап берсеңиз, жакшы болмок, бирок кыз уул экени белгилүү боло элек дейт. Албетте, ат тандайт. Тандаганда Абдулла, Абдурахман, Абдул Азиз аттар жакшы. Абдурахман жакшы. Кыздарга Сара, Сафия, Сундус жакшы, Айша, Хадича жакшы. Эреже катары Абду деп башталганын баары жакшы. Пайгамбар аттары жакшы. Аялдарга пайгамбардын аялдарынын аттары жакшы, анан мааниси жакшы: Айша, Хадича, Умму Күлсум, Фатима, Захра. Андан сырткары, мисалы үчүн, көп аттар бар, көп аттар бар, альхамдулилля. Азыркы убакта оронуп алып, боенуп жана шым кийип алыш мода болуп калды. Бизде Ошто аябай көп. Акыретибиз кандай болот? Көчөгө боенуп чыккан жакшы эмес. Элде корейскийде гана боенсо бир жөн, билинбеген сурма болот. Анан жанагыдай ичке шым болбойт, айттык, кенен шым кийиш керек, тизеге чейин, үстүндө кофта болсо.